Саламатсыздарбы, сиздер менен органикалык айырбасы боюнча бүгүн Бөсөбүз коомдук фондунун жетекчиси Гүлзада Кудайбердиева сиз менен маектешет. Негизи эле Бөсөбүз коомдук фонду ушул органикалык чарба жүргүзүү боюнча органикалык чарбанын сертификациясын фасилитациялоо боюнча ушул Кыргызстанда мындайча айтканда Борбордук Азия чөлкөнүндөгү уюм деп айтсак болот. Бүгүнкү биздин сиздер менен сөз кыла турган темабыз бул органикалык чарбага өтүү. Негизи эле биз жүргүзүп турган чарбаны биз жергиликтүү айыл чарба деп атасак, жергиликтүү айыл чарбада негизинен эле бизде Кыргызстанда билесиздер химикаттар колдонулушу мүмкүн, минералдык жерсемкичтер колдонулушу мүмкүн. Ар ким ар кандай чарба жүргүзүлө берет. Эми ошол жергиликтүү айыл чарбадан органикалык айыл чарбасына өтүү жолдору боюнча айта кетсек, негизги каралуучу бүгүнкү суроолор бул органикалык айыл чарбасы деген эмне, органикалык коргонуу тутумдары, органикалык стандарттар, үчүнчү жактын сертификаты деген эмне, сертификаттоо процесси, өтмө мезгилдер бар органикалык чарбага өтүүдө, ички жана тышкы башкаруу тутуму жана кандай документтерди жүргүзөбүз, алып барышыбыз керек сертификацияда, ошол боюнча сөз кылабыз. Негизи эле сиздер менен маектешсек, органикалык айыл чарбасы деген эмне? Бул органикалык айыл чарбасында негизинен мындайча айтканда биздин ата бабаларыбыз жүргүзүп келген чарба жаратылыштын мыйзамдарына ылайык табият менен таттуу мамиледе болуу деген принципте жүргүзгөн чарбаны айтсак болот. Бул деген сөз биз ушул айыл чарба өсүмдүктөрүн өндүрүүдө же багыбанчылыкта дагы синтетикалык минералдык жерсемкичтерди колдонбойбуз, жасалма өсүүнү күчөтүүчү стимуляторлор колдонулбайт. Эгерде бул үрөн боло турган болсо, анда бул генетикалык жактан өзгөртүлгөн үрөндөрдү алууга дагы тыюу салынат. Эми биз ушул органикалык азык заттар, органикалык азык түлүктөр, органикалык продуктылар деп биздин базарга барсак деле, супермаркеттерге барсак деле ошол био деген маркировка менен эко болушу мүмкүн, органикалык болушу мүмкүн, ошону биз көп кездештиребиз. Бирок мына азыр сиздер көрүп тургандай бул жерде Европа биримдигинин логосу менен турат. Ушундай маркировкасы же башка маркировкалагандагы кандай айырмачылыктар болушу мүмкүн? Ушул базарда биз көрүп аткан органикалык азык түлүктөр чынында эле органикалык жактан текшерилип өндүрүшү тастыкталганбы? Ошону билүү боюнча сиздер менен маек куруп атабыз. Негизи ушул органикалык азык түлүктүн сертификаты болсо, бул ушул органикалык коргонуу тутумдары же органическая система гарантий ушул сертификаты бар азык түлүктөрдү айтсак болот да. Мындайча айтканда тастыкталган органика экендиги жөнүндөгү продукция деп айтсак болот. Эми негизинен эле бул ушул органикалык азык түлүктөр булар органикалык чарбасындагы стандарттарга ылайык өндүрүлгөн, жыйналган, кайра иштетилген, таңгакталган азык түлүктөрдү айтсак болот. Эл аралык коомчулукта био, органик, эко деп синонимдер колдонулат. Бирок улуттук регламенттерде булар айырмачылык бериши мүмкүн, бул мамлекеттин өзүнүн кабыл алган регламенттик документтерине ылайык. А бирок кайталап айтайын, органикалык коомчулукта бул био, органик, эко синоним катары деп айтсак болот. Негизинен эле ушул органикалык коргонуу тутумдары бул белгилүү бир мынакей көрүп атасыздар, бул жерде өтө көптөгөн эмелер турат, логолор, эко маркировкалар же болбосо логотиптер деп коебуз. Ушул логотиптерге ылайык ушул органикалык базар мындайча айтканда ар бир өлкөдө ушул органика боюнча регламенти бар өлкөлөрдө корголот деп айтсак болот да. Мисалы үчүн могу биринчи
Украинаны бүрі тастары, налагатипын биопродукцияға. Бұлар ұшыл емеде органикалық стандарт сертификациялық ұйымы тарауынан ұшыл емене сертификат беріледі. И дача айтқанда өздерінің ұлттық стандартына регламентіне қарата ұшыл талаптар қойылады. Ине дача айтқанда биоазықтар жана алардың базарларын өнүктүрүү жөнүндө биз сөз кыла турган болсок, сөзсүз адиштештирилген текшерүү керек болот. Сертификациялоочу органдарды камтыган биопродукталарды сертификациялоонун кепилдик тутуму өтө маанилүү ролду ойнойт. Мындайча айтканда, сертификатты алуу үчүн ушундай логотиптерди азык түлүктөргө таандык деп бере алыш үчүн белгилүү бир органикалык коргоонуу тутумдарынын курамындагы инстанциялар иштейт деп айтсак болот. Эми органикалык стандарттардын мындай бир мисалдарына токтолуп кете турган болсок, биопродукцияны сертификаттоо анын сатуу базарына жараша жүргүзүлөт. Мындайча айтканда, эгерде биз мисалы үчүн Ысык Көлдөгү картошканы айталы, же болбосо Аксы районунда кайналы баткенде өрүк деп айта турган болсок, биз анда ошол сатып алуучу ошол белгилүү бир сертификатты тандап алат. Мындайча айтканда, эгерде кайналынын мисалында айта турган болсок, кары өрүк деп коебуз, же черносит, Аксы районунда фермерлер Германияга Эгесан Моргенланд деген кардарга сатыш үчүн Европа биримдигинин эмесине талаптарына ылайык бул Контроль Юнион сертификациялык агентствосу менен иштейт жана Натурленд дагы бир сертификатты талап кылат, ошону өндүрүүчү камсыздап бериши керек. Мындайча айтканда, ушул кардардын талабына ылайык сиз органикалык продукцияны өндүрүп белгилүү бир сертификациялык уюм менен иштешесиз. Анткени ошол кардар ошол сертификациялык уюмга ишенимин көрсөтөт. Дүйнөдө көрсөтүлгөн негизги талаптар жана эрежелер боюнча айта кете турган болсок, ошол Европа биримдигинин өлкөлөрү үчүн бул мынакей ES 834/2007, ES 889/2008 регламенттер иштейт. Мисалында органика Америка Кошмо Штатынын рыногу, мисалы үчүн алардын улуттук биопродукталардын улуттук программасы тарабынан корголот. Мындайча айтканда, ушул программага ылайык, ушул программадагы талаптарга ылайык гана өндүрүлүшү керек продукция. Ал эми өзүңүздөргө белгилүү болгон Жапондун биобазарлары болсо, эгерде сиз Жапон мамлекетине органикалык продукцияны саткыңыз келе турган болсо, анда сиз JAS стандарттарына ылайык өндүрүп берүүңүз талап кылынат. Балким ал жерде белгилүү бир кардар сизге башка дагы экомаркировканы менен товарды алгысы келсе, анда ушул талапка ылайыктуу сиз өндүрүп берүүгө мүндөттүү болосуз. Биздин кийинки дагы бир сурообуз көбүнчө ушул сиздерден суралып, бул органикалык сертификацияда үчүнчү жактын сертификациясы деген эмне? Мындайча айтканда, бул суроону так түшүнүп алыш үчүн мен айтат элем, Кыргызстанда ушул үч типтеги же болбосо ушул мен айтат элем үч бир деңгээлде органикалык продукцияны өндүргөн өндүрүүчүлөр бар. Мисалы үчүн бир эмени айталы деңгээлде. Мисалы үчүн азыр бизде биофермер кооперативи, органикалык бактаны, Аксы био кооперативи, Бузбу кооперативи мисалы үчүн органикалык кайналыны экспорттошот. И ошол эле учурда органикалык Ысык Көл органика кооперативи дагы буюрса ушул дары чөптөр боюнча экспортко чыгууга азыр аракеттенип атат. Билип калып кетебиз. Бул мындайча айтканда эл аралык сертификацияга ылайык өндүрүлгөн продукцияны айтсак болот да. Экинчисин мен айтат элем, бул биздин Кыргызстанда жергиликтүү биздин ички базарга багытталган продукцияны айтсак болот.
Бұл белгілі PGS системасын, жылғысы өзара кепілдік системасына лайық өндірілген. Органикалық аймақтардағы продукцияларды айтсақ болады, азыралар біздің жергілікті базарға өндіруге ошол сертификат алуға айвай әрекет болып жүрші. Бұл бойынша мамлекеттік деңгейде дағы регламенттерді тақтау бойынша іштер жүріп жатады. Анан фермерлер бар өздері органикалық азықты өндіруші, бірақ ал тегінше бұл жақ арқылы ешқандай тастықталбаған продукцияларды айтсақ болады. Эми сіздерге мен азыр ушул органикалық сертификацияда үчүнчү жактын сертификациясы деген эмне, же болбосо эл аралык сертификация деген эмне, кандай бул жүрүш керек деген боюнча кыскача айтып берейин. Сертификация негизи эле бул тараптар ортосундагы ишенимди арттыра турган иш чара деп айтсак болот. Бұл, мысал үшін, сіз өндіруші болсаңыз, өндіруші менен қардардың ортосындағы ішенімді арттырыш үшін бізге сертификат керек. Ал сертификат, ұшыл белгілі бір стандартқа өндірілген продукцияға лайық, маркировкаланып, анан сатуға мүмкіндік беріледі деп айтсақ болады. Сертификацияның негізгі қадамдары, сертификация процессы деп негізгі қадамдарын айта кетіп тұрған болсақ, алғаш сіз сертификациялық агентствоға арыз менен кайрылады. Бұл арыз менен кайрылған жеке фермерлік чарба болушу мүмкін, ири чарбалар болушу мүмкін, же болбосо фермерлердин тобу, жамааттар болушу мүмкін, же болбосо кооператив болушу мүмкін. Кийинки кадамды мындай шарттуу түрдө кийинки кадам деп айта турган болсоқ, ошол сертификациялык агентство менен белгилүү бир уюм менен иш алып барууда керектүү документтер даярдалышы керек. Анткени сиздин өндүргөн товар азык, биоазык бул белгилүү бир документтер менен коштолушу керек, тастыкталышы керек. Үчүнчү кадам бул ушул азыр сиздер менен алдыда дагы сүйлөшөбүз. Бул текшерүү. Ички көзөмөл системасы жана эл аралык текшерүү деп айтабыз. Буга биз азыр кийинирээк токтолобуз. Кийинкисинде бул эки жол болушу мүмкүн. Мисалы үчүн ушул текшерүү маалында фермердик чарбаларды текшерүү маалында кандайдыр бир белгилүү бир эреже бузуулар катталса, мисалы үчүн чарбада айталы минералдык жерсемиргичти фермер колдонуп алды же кайсы бир экспортко багытталган өсүмдүгүнөн сырткары чарбасында химикат колдонуп атканы байкалып калышы мүмкүн же факт болушу мүмкүн же сактоодо туура эмес эрежелерди сактаган болушу мүмкүн. Биз бул учурда эмеден бул фермер менен коштошобуз. Биринчи вариантты белгилесек. Экинчи вариант ушул текшерүүнүн негизинде оң чечимдер кабыл алынып фермер андан ары өзүнүн чарбасын жүргүзүүнү уланта турган болсо белгилүү бир өзүнүн эгинди өндүрүүдөгү маалында белгилүү бир мониторинг деп коелу текшерүүдөн өтүп турушу керек. Анан кайсы бир мындайча айтканда үчүлүштүктөр болгон болсо анда ал үчүлүштүктөрдү биз оңдоого берилет. Бул эл аралык сертификация тарабынан дагы берилиши мүмкүн, уюм аркылуу берилиши мүмкүн. Же болбосо ошол жердеги жергиликтүү текшерүүдө дагы берилиши мүмкүн. Анан ушул акыркы биздин жыйынтык бул сертификациялык чечимге келип жетиши керек. Фермердин чарбасы кандай болгондо бул сертификациядан өтөт. Сертификациядан өтүүдө фермердин чарбасында органикалык стандарттардын талаптарынын аткарылышы боюнча жоопкерчиликтүү адамдардын макулдугу менен чарба текшерилет. Мындайча айтканда, азыр сиздер ички көзөмөл системасы инспекторлор жөнүндө маалымат аласыздар, ошондо көбүрөөк түшүнүктүү болот. Демек, белгилүү бир чарбадан өтүү үчүн фермер дагы өзүнүн чарбасындагы болгон маалыматты ачык айтып көрсөтүүгө даяр болушу керек. И айтылбай келген мониторинг же инспекцияга көзөмөлгө даяр болушу керек. Сертификациялык документтерде көрсөтүлгөн маалыматтар менен чарбада аткарылган иштер дал келиши керек, шайкеш болушу керек.
мисал үчүн белгилүү бир сертификациялык документ айталы фермердин өзүнүн жеке бир күндөлүгү же алып жүргөн ошо жасаган жумуштарын белгилеп жүргөн белгилүү бир документи болсо ошол жердеги документтер шайкеш келиши керек. Же болбосо биз айтып атабыз, фермер органика боюнча окуудан өттү. Демек окуудан өткөн болсо ошол документтер дагы белгилүү бир документтер коштолуп ошол окуудан фермердин өткөндүгү жөнүндө тастыктаган белгилүү бир документтер болушу керек. Айталы бул тренинг боюнча материалдар. Ошол фермер эгерде тренинговый отделге келип тренинг өткөрүлгөн бөлүмдө текшерүү болсо анда фермердин тизмеси болот, атайын модульдары болот окуткан деген сыяктуу маалымат. Текшерүүдөгү жыйынтык баа берүүдө көрсөтүлгөн баардык шарттар менен түзөтүүлөр аткарылганда андан кийин гана сертификат алууга мүмкүнчүлүк алат же кийинки кадамга өтөт десек болот. Мындайча айтканда фермерге белгилүү бир тапшырмалар берилет. Сиз бир эле учурда айталы параллелдик чарба деп коебуз, бир эле учурда сиз органикалык мисалы үчүн картошканы же болбосо жашылчаны өндүрүп атып эле экинчи дагы башка базарга жергиликтүү ыкма менен өндүрүүгө сизге болбойт деп айталы. Демек ал ошол учурда белгилүү бир текшерүүчү тарабынан кайсы бир эмелер аткарылат, санкция деп коюлса же болбосо оңдоочу эрежелер болушу керек. Ошону биз эмне деп айтсак болот да, ошол түзөтүүлөрдүн баардыгы аткарылышы керек, же болбосо документтерди толукташы керек болот. Белгилүү бир кайсыл жактан өрөндү алды, кайсыл жактан көчөттү алды мисалы үчүн, же болбосо кайсыл жактан био эмени алды дейли, жерсемкичти алды дейли, ошону тастыктоочу документтери да болушу керек. Чарба жүргүзүү системалаштырып органикалык стандарттардын талаптарына жооп бергенде, бул жерде айта турган болсок, фермер мүмкүн болгон эрежелер бар, мүмкүн эмес эрежелер бар, ошолордун баардыгын сакташыбыз керек. Мисалы үчүн ошол эле айтып аткан бир мисал азыр жогоруда айттык, бул документтерди жүргүзүшү керек, бул дагы бир талап. Экинчиден ошол өзүнүн чарбасында мисалы үчүн атайын минералдык жерсемкичтерди, синтетикалык минералдык жерсемкичтерди колдонбош керек деп атабыз, химикаттарды колдонбош керек деп атабыз, белгилүү бир изоляция болушу керек да. Мисалы башка бир кошуна талаадан органикалык талаанын ортосунда белгилүү бир изоляциялык катарлар болуш керек. Ошол сыяктуу баардык талаптар аткарылганда гана бул фермердик чарба сертификациядан өтө алат. Сертификациянын жыйынтыгын мен мындай жөнөкөйлөштүрүп сиздерге айта турган болсом, сертификациянын жыйынтыгы боюнча жыл сайын өндүрүүчү же дыйкан же болбосо мал чарбачылыгын алып жүрүүчү фермер, жүргүзүүчү фермер сертификациялык документтердин пакетин жыл сайын даярдоого милдеттүү. Себеби сиз сертификатты бир жылга аласыз, анткени сиз ошол жылдагы өндүргөн продукцияңызды тастыктап атасыз. Кийинки жылы сиз кайрадан башка же болбосо баштан баштап агротехникалык эрежелерди жүргүзүп, белгилүү бир тапшырмаларды жүргүзүп ошол продукцияны өндүрөсүз. Демек сертификат бир гана өндүрүш сезонуна берилген документ деп айтсак болот. Бул сертификация маалында сертификациянын жыйынтыгы боюнча и сертификациядагы мониторинг негизинде алынган же инспекциянын негизинде алынган жыйынтыктоочу баанын негизинде инспекциялык отчеттордун негизинде гана сертификат оң чыгарылган чечимдин негизинде берилет деп айта алабыз. Сертификациядан өткөн мекеме мисалы үчүн биз айттык, кооператив же фермерлердин тобу, жамыты болушу мүмкүн же жеке чарба болушу мүмкүн, бул сертификациялык агентствонун сайтындагы маалымат базасына киргизилет. Биз кийинки суроого өтө турган болсок, бул өтө көп фермерлерден ушул суроолор дайыма суралат, айтылат. Органика чарбасына өтмө мезгил деп
эмнен айтабыз? Кээбирлер өткөл мезгил деп да айтып атат, бирок кыргызча мен айтат элем өтмө мезгил деп. Өтмө мезгил бул деген сөз органика чарбасына же органика сертификациядан өтүү үчүн фермердин чарбасы шарттуу түрдө белгилүү бир жылдары ушул эмеден органикага чарбага өтүүнүн салттуу стандарттуу циклы болуш керек же белгилүү бир жылдары жер шарттуу түрдө тазаланат деп айтсак болот да. Мисалы тала өсүмдүктөрү үчүн. Тала өсүмдүктөрү үчүн анан көп жылдык бак өсүмдүктөрү үчүн регламенттер өз өзүнчө болот. Эгерде көп жылдык бак өсүмдүктөрүн айта турган болсок, биринчи жыл бул жергиликтүү чарба жүргүзүү деп айтылат, же болбосо СИНО. Экинчиси эмнени экинчи жылы экинчи жылдык статусу менен продукцияны өндүрүлгөн статуста алчу и үчүнчү жылы дагы ошондой эле статуста алат шарттуу түрдө конвеншнал анан үчүнчү жылы бул био продукциясына гана био деген гана статусту алууга мүмкүнчүлүгү болот ал эми тала өсүмдүктөрү боюнча айта турган болсок бак өсүмдүктөрүн салыштырмалуу биринчи жыл СИНОЛ же жергиликтүү традиционный деп койсок болот экинчи жылы экинчи жылдык өтмө жыл менен СИ1 анан үчүнчү жылы биздин өндүргөн талаада өндүргөн продукция био деген статусту ала алат экен эми кийинки суроого өтө турган болсок бул органикалык сертификациялоо процессинде биз ушул эл аралык үчүнчү тараптан сертификациялоодон өтүүдө кандай коргоочу тутумдар бар деп айтсак болот да мисалы үчүн бул ички көзөмөл системасы деп айтсак болот негизинен эле кыргызстандын практикасында биосервис жүргүзөт ички көзөмөл системасын бул мындайча айтканда көз карандысыз инспекторлор ушул кооперативди айталы эми жерде азыр ысык-көл кооперативи турат баткен кооперативи турат ушул кооперативдерде жүргүзүлгөн сүрөттөрдү көрүп атасыздар ички көзөмөл системасында чарба боюнча баардык документацияны ушул ички көзөмөл системасы жүргүзөт ошол эле учурда биосервис коомдук фондунун жардамы менен фермерлер окуудан да өтүшкөн анан ошол ички көзөмөл системасы даярдаган документтердин негизинде чарбаларды мындайча айтканда ушул белгилүү бир объектини сертификациядан өтүүгө даярдоочу уюм деп айтсак болот биосервисте биздин айталы бул жерде инспектор мисалы үчүн мынакей чарбанын боюнча баардык маалыматты топтойт канча фермер бул чарбанын курамында иш жүргүзүп атат кандай жерде жүргүзүп атат кайсыл жерде кандай аянтта эмне эгиндерди өндүрүп атат кандай агротехникалык чараларды көрүп атат негизги билими кандай фермерлердин деп ушул боюнча баардык жыйно өндүргөндөн баштап урукту алып же болбосо өндүрүүчү каражаттар булар айыл чарба өндүрүүчү каражаттары өрүөн айталы өсүмдүктөрдү коргоочу каражаттар дейли жер семирткичтер дейли ошол сыяктуу өсүмдүктөрдү техниканын колдонулушу дейли ошол боюнча ички көзөмөл системасы баардык жумушту алып барат анан ошол ички көзөмөл системасы өзү жасаган жумуштун жүргүзгөн документациясынын негизинде эл аралык сертификация менен коммуникация жүргүзөт ошол коммуникациянын негизинде эл аралык сертификация эменин ушул эл аралык же европа биримдигинин стандарттарынын талаптарына ылайык келип ошол чарба жүргүзгөндүгүн текшерүү жүргүзөт мындайча айтканда бул жерде ички көзөмөл системасынын инспекторлору иштеп атса бул жерде эл аралык сертификациядан эл аралык инспекторлор ишин жүргүзөт и эл аралык сертификацияда инспектор эл аралык инспектор келип бул ички көзөмөл системасы текшерет андан сырткары ички көзөмөл системасы кандай документтерди жүргүздү ошол документтер талаадагы процесс менен шайкеш келеби ошону мындайча айтканда тандап өзү каалагандай кокустукта же случайности да ошол эме келип туруп өздөрү бир
кооперативтің құрамында айталы мен фермер болсын, 100 фермер болсын, 20 фермер болсын, келіп ошаларды қалаған фермерлерді базадан таңдап алып тұрып, малымат базасынан таңдап алып тұрып, анан жұны текшерет. Ішкі көзімір системасында ұшу команда испыкады қос, жолысы система внутреннего контроля. Бұлар малымат жоғылтышат, фермерлерді малыматтық базасын түлішет. Атайын сертификациялық комитетте анализ жана балу жүргізіліп, чечімдер қаулалынады. Андан кейін, мұндан сырттары апелляциялық комитет болып, апелляциялық комитет фермерлердің қызықшылығын қорғайды. Талаш тартыш жерлерде, мысалы үшін, ұшыл фермерлердің тараптан қабылған чечімде қарағайлыңға оқытты. Ел аралық сертификация бойынша біз айтып өттік, негізінен бұлар ұшыл өндіріш процесіндегі фермердің білімінен баштап, бардық процесті айтады. Мұндайша айтқанда органикалық сертификацияны біз башқа продуктылардың сертификатынан айырмалап, ұшыл өндіріш қаражаттарынан баштап, өндіріш башталғандан ұшыл биоазықтың таңғақталып, қардарға чейінке, даяр продуктаға жеткенде чейінке қадамдарын ел аралық сертификациялау жолы, жалпы ле органикалық сертификациялау процесі деп айтсақ болады. Мындайша айтқанда бұл жөнекөй емес. Эми документтер бойынша мен қысқача эле эгерде шартты түрде айта турган болсам, албетте чарбанын тарыхы болуш керек. Чарба, мисалы үчүн, буга чейин кандай чарба жүргүзүлгөн? Акыркы жылдары химикаттарды, кандай химикаттарды колдонду эле? Мисалы Токой чарбасында деле, эгер бул бесфос боло турган болсо, ошол эмеден Токой чарбасында дагы акыркы жылдары ушул жерде кандай дарылаган, токойду дарылаган иш-чаралар жүргүзүлдү эле? Дегенкиси чарба кандай жүргүзүлдү эле, бул боюнча сөзсүз чарбанын тарыхы болуш керек. Документтердин текшерүүсүндө айта турган болсок, бул атайын сертификацияга ылайык документтердин пакети же болбосо жыйнагы болот, ошонун бардыгы болуш керек. Өндүрүштүн абалын анализдөө же болбосо баалоо, бул дагы белгилүү бир схема документтерге ылайык жүргүзүлөт. Белгилүү бир система внутреннего контроля же ички көзөмөл системасы тарабынан жана эл аралык уюмдун тарабынан коюлган талаптарга ылайык. Эгерде биздин жергиликтүү базарга деп PGS-ти айттык органикалык аймактар үчүн, алар үчүн дагы өзүнчө бир шарттар бар. Продукцияны изилдөө дегенде эң жакшы суроо деп айтат элем. Продукциясынын үлгүсүн изилдөөдө топурактын кыртышы анализден өткөрүлүшү мүмкүн. Топурактын кыртышынын анализи керек болсо продукциянын сапатын камсыздоо максатында дагы жүргүзүлөт. Андагы макро микроэлементтердин болушун, андан сырткары мундулукту кармоо мүмкүнчүлүгү болушу мүмкүн жана башка. Ушул эле учурда ор металдардын же ашыкча химикаттардын болушу жөнүндө дагы анализ алынышы мүмкүн. Кыртыштагы жашыл масса деп атабыз. Мындайча айтканда ушул органикалык продукцияга сертификат алууда ушул азык түлүктөрдүн же болбосо өсүмдүктүн жалбырагынан же даяр мөмөсүнөн алышы мүмкүн. Кайсы бир белгинен мисалы үчүн атайын эмне кетиши мүмкүн, үлгүлөр, образецтер алынышы мүмкүн. Булар лабораторияларда текшерилет. Көбүнчө ушул ашыкча химиялык же болбосо андагы болгон химиялык заттардын канчалык деңгээлде уруксат этилген дозага чейинки болушун текшерилет. Эми эл аралык сертификацияда көбүнчө биздин практикада ушул эл аралык гана лабораторияларда гана текшерилет. Биздин лабораторияларда Кыргызстандын лабораторияларында белгилүү бир гана санда анализ жүргүзүлө турган болсо, ал эми эл аралык лабораторияларда өтө кеңири санда жүздөн ашык, мындайча айтканда бир эле мисалды айта турган болсок, мисалы эменин айналымы мисалында
400-ден ашык ушул металлдардын, химикаттардын болушуна ушул продукциянын үлгүсү текшерилген Германиянын лабораториясында. Андан кийинки инспекциялык көзөмөлдү айта турган болсок, бул албетте бул жерде фермердин айтып маалыматтык базасында баштап анализдер дагы болот, окуу материалдары болуп атат, фермердин өзүнүн жеке жүргүзгөн документациясы болот. Ошого карап өндүрүштүн алалы талдоо жүргүзүлөт. Биз ошентип жыйынтыктап калдык. Демек, бул жерде сиздер ушул биздин өндүрүштөн алынган сүрөттөрдү көрүп атасыздар. Окуулардан, окуу талабындөөнөн алынган сүрөттөр. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Суроолор болсо, карасаңыздар болот.